Кыргыз-Тажик шекарасында тагы да атыс болду. Окуяга Баткен облусунун Селкан элди мекенинде тиркелди. Тергелес аумакта тажик шекарачылары кыргыз аскерлерин көрө тура мемлекеттик шекаранын шартты сызыгына карай жылжып, токтоо талаптарын орундамаган дейт кыргыз тарапы. Тажикстандын кызылдуу органдары бул жагдайга катышты пикир билдирмейт. Бугаралык акпарат куралдары да үнсүз. Еске салайык, буган дейин 10-11 наурузда да кактыгыз болгон. Сол кезде кос элдин шекаралык ведомство башчылары эгер өз ара бекитилген заң талаптары бузулмаса, аскерлерге кару колдонууга тыйым салган эди.